Биздин Ыйман Нуру фракциясы «Жашыл Кыргызстан» долбоорун алып чыкканбыз. Кыргызстанда баардык областтарда, баардык райондордо бак тигүү боюнча ушул Абдулла Ташиевичтин идеясы менен бак дагы бар. Анан ушул Абдулла Ташиевичтин колдоосу менен ушундай «Жашыл Кыргызстан» деп долбоор менен иштеп атабыз. Эми азыр жаз жарыш болуп, Абдулла Ташиевич, биздин дыйкандардын баары талаага чыгып, анын үстүнө биздин айымдардын майрамы болуп, көпчүлүгү мындай иштер менен болуп, майрамга туш келип калды. Ошентсе дагы рахмат баардыгыңыздарга келип катышып берип атасыңар. Анда сөздү коногубуз Абдулла Ташиевичке берели. Ассаламу алейкум, Шамалсай айыл тургундары. Ассаламу алейкум, Шамалсайлык багбандар деп айтканыбыз туура болот. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жаз келди, мына жолубузга ысык өтүп, азыр баардыгыбыз ушул бак отургузсамбы деген ниетте турабыз да. Бирок мына 30 жылдан бери мына бак отургузуунун мына жаңы системасы, жаңы жолу ачылгандан бери мына бизге эми жетип келип, ошол интенсивдүү ыргалдуу багбанчылык. Биздин элдерибиздин ошол ыргалдуу бак отургузганына бир 3-4 жыл болду да. Мына биз 2015 жылы мына элдерге ыргалдуу багбанчылык жасагыла, 1 гектар жерден мына берки традиционный өзүбүздүн эски көчөттөргө караганда 10 эсе көп түшүм алат экенбиз деп ушул түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, тынымсыз айтып атып, азыр ошол ыргалдуу багбанчылыктын көчөттөрү бир жылда 1,5 миллиондон сатылып калды да. Башында биз баштаганда 2015 жылы бир машина сатылбайт эле да. Бир машинада 20 000 көчөт келсе, ошонун теңин баягы алып келген киши өзү мажбур өзү отургузуп калат эле. Азыр Кудайга шүгүр, абал жакшы, элдер үйрөнө баштады. Бул эл экен, элден айлансаң болот экен. Мына бирден көчөт алса дагы, бирден көчөт алып отургузса дагы өзүнүн жерине, мына бизде 1,5 миллион көчөт кетип атат. Азыр жылдан жылга мына ушул эки көчөт, үч көчөт отургузгандар, мына анда кыргыз көргөнүн кылат дегендей, өз көзү менен көрүп, баягы ошол ыргалдуу багбанчылыктын мөмөсүн жегенден кийин ынанып туруп, чоң жерлерине көп кишилер уже 1 гектар, 2 гектар, 5-10 гектар жерлерге ыргалдуу багбанчылык жасап баштады. Себеби дегенде, ыргалдуу багбанчылыктын өзгөчөлүгү, бул дарактар биздин эле дарактардын эле эмне бою кичинеси, эч айырмасы жок. Мына ошол биз жакшы көргөн ошол Америкадан келген Джонатан деген алманын бизде чоңу дагы бар, орточосу дагы бар, анан кийин карлиги дагы бар да. Эч алмасында же бутагында, жалбырагында эч кандай айырма жок. Болгону эле эмне, агроном жанагы мындай бүчүр салып туруп, баягыны эки эсе, анан бир эсе кыскартып коет да. Тетиги дарак боюна, шагына иштебей, мөмөгө иштеп калат экен да. Мына ушундай ыргалдуу багбанчылыктын көчөттөрүн жасай турган бизге дагы чоң-чоң ишканалар керек болуп атат. Мына тынымсыз ушул биздин бийлик башчыларга айтып атабыз. Мына бир питомник салыш үчүн мына бир областка, ошол жерге бир 6 миллион доллар каражат кетет. 6 миллион доллар менен, мисалы үчүн, 2 миллионго жерин алса, 1 миллионуна зданиясы түшөт, 1 миллионго теплица болот, 1 миллионго оборудование болот, 1 миллион дагы эмне, ошол көчөттөрдү жасаганы, уруксат, французчалары, ошол жерде иштеген адамдардын айлыгы болуп, баардыгы 6 миллион доллар кетет. Мына ошол жерде эмне, 300 гектар жерге бир эле закладка кылганда, туугандар, 30 миллион көчөт закладка болот да. 30 миллион көчөт. Бул деген ошол көчөттүн себестоимости чындап алып келгенде даже 20 центке түшпөйт да. Мына ошол эле көчөттөрдү биз азыр Туркиядан алып келип 4 доллардан сатып жатабыз. Технология бул уже келди бизге. Бизде ошону. Жасай турган адистерибиз дагы бар да. Мына азыр биздин бийлигибиз бир 30 000 доллардын көзүн карабай, бир эмне, ошол биздин бак боло турган жерлерге ушундай бирден ыргалдуу багбанчылыктын көчөтүн чыгара турган ишкана салып бериш керек болуп атат. Азыр бизде мына Кыргызстан боюнча алманын сортунан 1400 сорт бар экен да. Бирок мына Шамалды сайдын ошол баш жагына бир вагон коюп туруп, ошого 60 тонна алма толтуруп бергиле десе, толтуруп бере албайт экенбиз да. Себеби дегенде, сорттор ар кандай питомниктерден ар кандай болуп чыгып кеткен экен. Мурда эми союз кезинде питомник деген ишканалар болгон. Союз бузулгандан кийин баягы питомниктеги повар, шопур, бухгалтер, экономист, завгар баардыгы бөлүнүп бөлүнүп чыгып кеткен дагы, баардыгы бирден көчөткана ачып алышты да. 30 жылдан бери бир жерде көчөт жасап атышат. А көчөттүн өзүнүн немеси боюнча, тартиби боюнча, көчөттү бир жылы алган, бир жерден көчөттү алгандан кийин жанагы жер 10 жыл эс алыш керек. Мына ошол севооборотту сактабагандыгына байланыштуу биздин көчөттөрүбүздүн сапаты өтө начар. Биздин көчөттөр көктөгөнсүп эле тура берет, бирок ичинде жан жок да, 7 айлык баладай болуп калган да. Мына ушуну биз түшүнгөндөн кийин, анан кийин эмне, бак отургузганы киришсек болот. Мына биздин азыр Кыргызстандын баардык жерлеринде көчөттөрдү көрүп атасыздар: асфальтка коюп койгон, портерге жөлөп койгон, жийип койгон, тигинтип койгон, жөнүндө жерде ачык эле турат да. Көчөттүн тамыры 4 саат ачык турган жерде көчөттөн 2 сантиметр болуп ак тамыр чыгат. Ал тамыр 4 саат жашайт дагы, ал куурайт, болду. Аны барып силер отургузсаңыздар, ошол ичиндеги согун сүрүп чыгып туруп көктөп берет, бирок августтан өтпөйт, саратандан ары өтпөйт да, кургап калат. Мына ушул проблема менен ушул жердеги отургандардын баардыгыбыз эмне, жолугушуп атабыз да. Жыл сайын көчөт отургузабыз, бирок ошодон эмне, майнап жок. А сапаттуу көчөт, туугандарым, +3, +4тө мындай холодильникте турат. Ушундай чоң чоң ангар холодильниктерде көчөттөрдү сорт сорту менен жыйнап коюп туруп, ошол жерден сатылат. Дүйнөлүк практика бул. Бул мен атайлап айтып аткан жокмун же дагы эмне, Замир придумать эткен жок. Бул уже правила да, правила, бул эреже. Ушул эрежени сактамайынча биз сапаттуу көчөттү өндүрө албайбыз. Анан кийин биздин көчөтканаларда канча жылдан бери жакшы маточник келе элек, маточник да келе элек. Анан ошол маточник келбегенинин себебинен эски маточниктер менен эле иштеп атып туруп, сапаты төмөн болуп кетти да. Анан биз жасап аткан көчөттөр азыр мына эсептеп, рентабельность боюнча эсептеп көрө турган болсок, өтө эмне, бизге ыңгайсыз. Мисалыга, силер сапаттуу көчөт менен багбанчылык баштадыңыздар, мен сапатсыз көчөт менен баштадым да багбанчылыкты. Ушул дегенде эле мен эмне, жок дегенде 50 сомдук биринчи жылы дарылайм да. Бирок мына силер отургуздуңар, силер дарылабайсыңар. Көчөт эмне, өндү, анын иммунитети бар, ал өзүн кармап берди. Экинчи жылы мен уже көчөттү дагы бир жолу дарылайм, дагы бир жолу дарылайм. Ошондой кылып мен отургузган алма, өзүбүздүн көчөтканадан алып отургузган алма 7 жыл менен 350 сомду алып коет да. 7 жыл, жети жолу 50 сомдон 350 сомду алып коет. Өзүнүн баасы 150 сом, 500 сомго түшөт да. А сиздики болсо биринчи жылы, мисалы үчүн, гүлдөйт, гүлүн алып саласыз. Экинчи жылы гүлдөгөндө жок дегенде эмне, 10дон алма алып берет. Үчүнчү жылы эмне, алмасы 45ке чыгат, 45 штук болот. Төртүнчү жылы ошол жерден эмне, 120 алма терип аласыз да. Мына уже бешинчи жылы алма өзүн полностью огражденияны, капельныйды, көчөттү полностью актап туруп, силерге уже бешинчи жылы прибыльга чыгат да. А мен сапатсыз көчөт менен жетинчи жылы только сигнальный түшүмдү көрөм да, сигнальный түшүмдү көрөм. Анан сегиз, тогуз, 10 болгондон кийин эмне, көбөйүп барат. Ошол эле кезде силердин сапаттуу көчөтүңөрдүн аты эмне, алмаңар Red Chief, Golden Delicious, Granny Smith, Галавал, Ginger Gold, Scarlet Super, мисалга да, дүйнө жүзү тааныйт, биринчи топ десяткадагы алмалар да булар. Азыр мына жылдыр, мына азыр ошол алмаларды көрсөтөм мен. Мына алмалардын аты Red Chief, Golden Flashes, Granny Smith, Джерамини, Scarlet Super, Галамал, Ginger Gold деген алма. Анан түбүндөгүсү Галавал. Галавал алмасы мына ушул жерге жакшы түшөт. Мына азыр тоонун алмаларын көрсөтөт, сүрөттөрүн көрсөт. Мына Red Chief тоонун алмасы, Golden Delicious тоонун алмасы, Granny Smith тоонун алмасы, Джерамини тоо жака эгесиңер, Scarlet Super тоо жака эгесиңер. А мына эми кийинки алма, мына Галавал, бул силердин алмалар да. Мына ушул Шамал сайдын шартында бул алма июндун 20сында уже немеге, рефрижераторго берсеңиздер болот да. Бул алманын баасы 65 сом. Бул алманын бир көчөтү күчүнө киргенде 120 килограмм алма берип турат. 120 килограмм бир алманын түбү. 1 гектарга 1200 көчөт батат. 100 тонна алма мындай эле сатып турасыңар да, 100 тонна алма. Азыр биз Өзгөндөн 65 сомдон үйдөн алып кетет бизде. 65 сомдон кадимкидей үйдөн алып кетет. Өздөрү сурап, өздөрү алып кетет. Мына объем жок болуп атат. Эгерде объем болгондо, мунун Казакстандагы, Россиядагы баардык ушул торговый точкалар менен сүйлөшүп, 5000, 5000 не тонна жөнөтүп турсак болот эле. Биз Пятерочка менен сүйлөштүк. Эң аз магазин ошолордо экен. Россия боюнча 36 000 магазин бар экен Пятерочка. Анан айтты да, бир эле позициядан, деди, 5000 тонна бергиле деди да. Окшош алма же окшош слива же окшош хурма же алмурут 5000 тонна алат экен. Мына азыр бул жерге мына Замирбек 300 гектар жерге кокон гиляс кылды го. Мына ошондой бактан дагы Шамалды сайга дагы 10ду кылыш керек да, 5000 тоннаны толтуруп бериш үчүн. Бир эле торговый дом өзү алып коет. Эгерде биз объем чыгара турган болсок, алар логистикасын өзү коюп берет келип. Минус кылып кийин чыгарып беребиз. Мына себестоимость черешнядан минус кылып, мисалы үчүн, 10 сом кам беребиз дагы, логистикасын олар өздөрү коюп беришет бизге. Логистиканы жууп, тазалап, кургатып, өздөрү упаковать этип, өздөрү алып кете бере турган кылып коет да. Биз только отургузушту билишибиз керек, туугандар. Мынау Ginger Gold деген алма ошол Галавалдан 5 күн мурун пышат да. 5 күн мурун пышат Галавалдан. Рефрижераторго уже 15-июнда берсеңиздер болот. 15-июнда уже бышып, силердин, мисалы үчүн, бир түр алма кылып койсоңуздар, уже июнда эле багбанчылыгыңыздардын баардыгын жыйнап, мына ошого жакшы суу берип, биогумус берип, карап отура бересиздер. Кийинкиси гиляс жөнүндө айта турган болсок, мына Регина, Кордия, Зират 900, бул ушул Ысык Көл, мынау Токтогул, ошондой мындай бир аз салкын мээлүүн жерлерге. А түбүндөгү болсо Скина менен Свитхарт, анан Лапинс, бул ысык жерлерге. Ысык жерлердин гиляс сорту өзү отдельный болот. Мына силерде гилясы барлар барбы? Кимде гиляс бар? Гүлдөйт, гүлдөйт, а? Анан эмне, гүлүн төгүп таштайт. Туурабы? Мына гиляс гүлдөгөн кезде гилястын ортосунда энелиги бар. Энелигине күн катуу ысып кеткенде энелигинин учундагы килей катып калат. Чаң алып келгенде болбойт да. Ошон үчүн силер өзүнү өзү чаңдаштыра турган сортторду эгишиңер керек да. Өзүн өзүн чаңдаштырат. Скина, Лапенс, Свитхарт деп жазып койгула. Ушул көчөттөр өзүн өзүн чаңдаштырат. Буларга чаңдын кереги жок да. Мына көп жерлерде, мисалы үчүн, күн бат ысып кете турган жерлерде не самоопыляющий сортторго өтүш керек, туугандар. Мына Лейлек району, Кадамжай району, Баткен, мисалы үчүн, мына ушул Шамалды сай, Нокен, Базар Коргон, силер өзүн өзү чаңдаштыра турган сортторго өтүшүңөр керек. Себеби дегенде, бизде күн, мисалы үчүн, мындай ачылдыбы, ачылгандан кийин эле 10 күн фазада уже эмне, пределге жетип калат да. Уже мына 15тен өткөндөн кийин уже эмне, баягы катып калат килей. Катыгандан кийин аны түшүм ала албайсыңар да. А самоопыляющий боло турган болсо, түнү ачылганда эле эртең мененге чейин өзүн эмне, чаңдаштырып алат дагы, анан түшүм бере берет. Анан Скина деген сорту азыр кытайлар эң жакшы көргөн, +32ни ушул берет. Скина чоң чоң болот. Ушул сортко өткүлө, туугандар. Скина деген сортко өтсөңүздөр, кытайлар өзү келип, өзү сурап алып кетишет да. Мына гиляс жөнүндө айтып бүттүм. Гилястарды өткөзүп койгон. Мына Скинаны көрсөтүп коеюн. Скинаны көрсөтчү. Мына скина. Өзүн өзүн чаңдаштырат скина. Тартып алыңар. Тартып алың, аке. Скинаны койчу. Эми өрүккө өткөзүк. Көчөттөрдү заказ кылыш керек. Ооба, бар ошо даяр. Эгерде неме кааласаңыздар, бул жерде холодильник барбы? Холодильник болсо, холодильникке салып берели, өзүңөр ушул жерден каалашыңарча ала бересиздер. Так, мына, туугандар, өрүк боюнча айтайын. Өрүк, фриция, прунус, микадо, магадор деген төрт майдын ичинде пыша турган мына Шамалды сайга өтө жакшы өрүк бар да бизде. Мына ушул өрүктөр боюнча айтып кете турган болсом, мына фриция өрүгү 5-майда пышат. 5-майда уже даяр болот да. 5-майда даяр болгондо мына сурхандариялык биздин бакбан, биздин коллегаларыбыз бул көчөттөрдү ошол Туркиядан бизден 5 жыл мурда алып келип отургузушкан экен. Азыр кантын уруп атат да, мындай оштукча айтканда. Өтө жакшы иш кылып атышат. 1 килограммын 4 доллардан сатып атышат да. 1 килограммын 4 доллардан. Элестетип көрдүңүзбү? Көрсөтүп фрицияны. Мына фриция. Кып кызыл, чоктой кызыл сонун болот, алыңыздан көрүнүп турат. Муну мына даже өзү түрктөр алып кетет экен, өзү эрте пышкан жерлерде. Кийинкиси мынау робуста. Робуста мындан 10 күндөн кийин пышат. 10 күндөн кийин пышат робуста сорту. Экинчиси, үчүнчүсү магадор и микадо. Булар майдын 25инде пышат, дагы түгөнөт. Май ичи силердин багбанчылыгыңар болду уже. Май ичи терип, берип, акчаны эсептеп отуруп каласыздар. Бирок булардын коркунучу бар, туугандар. Мына ошол эрте пыша тургандардын баардыгы эмне, сууктан жабыркайт. Себеби дегенде булар эрте гүлдөйт да. Үшүк жүрөт, мөндүр болот, суулуу кар жаап коюшу мүмкүн. Ушундай болот. Бирок буну дагы эмне, адам заты эмне, буга дагы жооп тапкан. Мына ушул биздин көчөттөрүбүздүн бойлору ашып кетсе 4 метр болот. Мына ушул мына экрандын башынча болот да. Мына ошонун үстүнө анан 5 метрлик стойкаларды коюп туруп, баягы противоградный сетка тартасыздар да. Мына көчөттү 2500 доллар, полив 1500 доллар, 4000 доллар болот. Ограждение 1000 доллар, 5000 доллар болду. Анан кийин мына стойкасы 4000 доллар, анан сеткасы 1000 доллар. 10 000 доллар менен 1 гектар бак болот. 1 гектар жерге 10 000 доллар менен бак болот да. Бирок мунун эмнеси жакшы? Могу уже үчүнчү жылы силердин расходуңарды полный актап берет да. Актап берет, калганын өзүңөр болгон берет. Мына качангыча эми баягы мына жылдык эле ушул Өзбекстандан же Кадамжайдан же дагы бир жерден көчөт алып келип отургузабыз, кууратабыз, кайра отургузабыз, кайра кууратабыз, ошондой кылып бул циклды уже үзүш керек да. Бул цепти үзүп туруп, уже чыгып, уже нормальный уже багбанчылык кылыш керек да, туугандар. Мына ошон үчүн силерге сунуштаймын. Мына силердин жериңерге боло турган ошол головал алманы отургузгула, скинаны, сивкарт, лапенсти отургузгула, анан мына төрт өрүктү отургузгула. Мына ушул Шамалды сайдын не бренд болот ушул жерде. Шамалды сайда өрүк бар, Шамалды сайдын өзүнүн гилеси болот, Шамалды сайдын өзүнүн алмасы болот да. Барсаң, ошол жерден табасың. Бул сонун да. Мына мисалы үчүн Шамалды сайдын дарбызы турат, Шамал сайдыкы деп любой дарбыз эле ошондой болуп калат да буларда. Ошон үчүн бренд кылыш үчүн объем керек да. Объем кылыш үчүн мына жалпы эл ошого сүйлөшүп туруп, ушундай сходтордо сүйлөшүп, ушул «Бир айыл — бир мөмө, бир аймак — бир мөмө» деген программага кечээ Садыр Нуркожоевич кол койду. Көрдүңөр, э, баардыгыңар окудуңарбы? Садыр Нуркожоевич ушуга кол койду: «Бир аймак — бир мөмө, бир айыл — бир мөмө» деп. Ушуга өзүңөрдүн айылыңарда ушундай аксакалдар менен сүйлөшүп, болду, айдап пайда ар нерсени отургуза бербейли, мынабу кичинекей огородко дагы, үлүш жерге дагы бирдей алма отургузайлы же бирдей гилес отургузайлы же бирдей өрүк отургузайлы деп чечип алып туруп, ушул иштин артынан түшүш керек. Бир айылдын жерин карап көрө турган болсок, кээ бирки айылдардыкы 30 000 гектар экен. Эң кичине айылдыкы эмне, 3000 гектар экен. 3000 гектар жерге, элестетип көргүлө, бир түрлүү эмне, өрүк отургузсак же бир түрлүү алма отургузсак, кандай объем чыкпайт? Баардыгы уже Москвадан, уже Азербайжандар билет: а Шамалды сайда өрүк бар, мынанчасында пышат дейт дагы, самолет менен өздөрү учуп кетишет. Канча болсо акчаны төлөп алып кетип сатышат. Алар саткан уста, а биз эмне, баккан уста болушубуз керек да. Түшүндүңүздөрбү? Мына Халил оглу деген өрүк. Мына биздин өрүктөрдү кургатсак, эмне, ичинде жесең бир жипке окшогон бир нерселер чыгып атат. Селекциянын жоктугунан уже алманын дагы структурасы бузулду, жаңгактыкы да бузулду, өрүктүкү, сливаныкы, баардыгынын структуралары бузулуп кетти дагы. Мына азыр жаңы келген алмаларды, мисалы үчүн, жеп атабыз, посторонний эч нерсе жок да, баягынын ичинде бир бөдүр бүдүр бир нерселери жок. Мына биздин алмаларга окшоп же болбосо карарып кеткен эмес, ичине бир капкара бирдеме кирип кетип атат да. Себеби дегенде, уже селекция өлгөндөн кийин баягы жерде эмне бузулуп атат, структурасы. Мына өрүк дагы бузулган да. Бизде өрүктү кадимкидей чайга салып, вареньясына чылап коюп дагы карап турсаңыздар, бир 4 саат, 5 сааттан жүргөндөн баягы эле жулуп көрсөңөр, кадимкидей ортосунан эмне, өзөк чыгат. Мына ичине тамыр өсүп кирип кетип атат да, жапайычылык ошол жерде кирип кетти, жапайы болуп. А мына болсо гелевый. Мына кургатсаңар, гелдей болуп кургайт дагы, базарга өтүмү аябай жакшы. Мынаны түрктөр ошондо кургатып туруп Европага сатышат. Бул 10 евродон ылдый кетпейт бул өрүгү. Халил оглу, анан Кабашы, анан Юнус бей деген үч өрүк бар. Ким кургата турган өрүк эгем дей турган болсо, кайрылыңыздар, туугандар. Көчөтү канча болсо бар. Анан деги эле бир бак кылам деген адамдар болсо, туугандар, биринчи консультация алып алышыңар керек да. Мына көчөттөр дагы бөлүнөт: деңиз деңгээлинен канча метрге чейин болот, канча метрден кийин болбойт. Мынау ысык жердин эмне килесин муздак жерге отургузуп алып атабыз, суук жердикин ысык жерге. А мына ошол көчөт сатып аткандардан ушул суроого жооп ала албайсыңар да. Барып туруп, көчөт сатып аткандарга барып туруп: «Эй, мына ушул көчөттү сатып атасыз, канча деңиз деңгээлинен канча метрге чейин отургузуш керек?» — десең, жооп бере албайт да. «Канчага чейин болбойт?» — десең, жооп бере албайт. Мына өзүнүн ошо сатып атканда, мисалы үчүн, көчөт сатып атканда бизге келе турган болсо, биздин фирмага, биздин балдарыбыз айтат: «Сиз мына мен ушул Шамал сайга редчик отургузам», — десе, «Шамал сайга редчик болбойт, аке, августтун башында эле бышып калат дагы, баягы алманы мындай кылып кармап мыжырсаңыз, эмне, аталасы чыгып кетет, ошон үчүн эмне, бул сакталбайт, ичи да даамсыз болуп калат», — деп сунуш кылбайт да. «Сиздин алмаңыз мына», — деп берет биздикилер. Анан суук жактан келип алып туруп, мисалы үчүн, «Мен ошол жерге хурма, анжир, анан кийин мисте отургузайын», — десе, «Токто», — дейт да, «силерге болбойт ол, силерге карагай, мына зимний алмалар силерге мындай», — деп өзүнүн жолуна салат да. Биздикилер жолуна салып, мына бизден көчөт алгандар, мына биздин фирмадан көчөт алгандар эмне, эң биринчи утканы убакыттан утуп атат да. Бир көчөттү алып келесиң, жарабайт, жулуп таштап, кайра алып келесиң, жарабайт. Карасаң, уже сакалың ак кирип, уже чал болуп калган болосуң да, үч жолу көчөт отургузгандай. Бул 10 жылдан 30 жыл өтүп кетет да, бир маселе 50гө чыгып каласың да. Ошон үчүн, туугандар, сразу уже агрономдон консультацияны алып туруп, мындай современный жол менен сонун кылып багбанчылык жасаңыздар, туугандар. Биз ошону үйрөткөнү жүрөбүз да. Биз жөн эле ошо 40 районду кыдырып эле, антип эле жүргөн жокпуз. Биз дагы силерге берген мына сөздөрүбүз бул практикадан алынган. Өзүбүз ушуну жон терибиз менен сезип, өткөрүп, мына Өзбекстандан көчөт алып чыгып эгип, ошодон банкрот болуп, кайра жулуп таштап, изденүүнүн аркасынан келген практика менен айкалышкан иштерди айтып атабыз да силерге. Ошон үчүн баардыгыңыздардан суранам, кунт коюп угуп туруңуздар. Кийинкиси анан шабдалы. Шабдалыдан келе турган болсок, Кыргызстан боюнча шабдалынын 1000ден ашык сорту бар экен. Сүрөтүн көрсөтүп коеюн силерге. Мына Роял Глори базарда топ номер один, московский базарларда, Казакстандын базарында топ бирдеги сатыла турган мөмөлөр, дарак мөмөлөрдү көрсөтүп атабыз. Экинчиси мынабу Гло Хевен, бул дагы топ один, өтө жакшы сатыла турган сорт. Кийинкиси Свит Леди, бул дагы ичи сары майга окшогон, баягы жылкынын майына окшогон сап сары болот дагы, өтө мындай. Транспортабельный и анан кийин түшүмү жакшы, сахарозасы өтө сонун, жештүү. Мына ошон үчүн москвичтер ушуну аябай жакшы алышат. Шабдалы экинчи жылдан түшүмгө кирет дагы. Мына биздин эле баардык эле көчөттөрүбүз экинчи жылдан кирет. Болгону мисте, жаңгак, анан бадам, ушулар үчүнчү жылдан кирет. Мына ошон үчүн мына ушул сортторго көңүл бөлүшүбүз керек. Экинчиси Экстрим Глобал деген. Экстрим Глобал деген сорту мына Кыргызстандагы шапталдардын үстүндө турат азыр. Мына Экстрим Глобалды клиенттери издеп жүрүшөт, канча болсо алып кетип, Москвага сатабыз деп. Мына ушул төрт. Анан кийин октябрда пыша турган Экстрим 486 дегенибиз бар. Ошондо жазып койгула, октябрда пышат. Баардык жерде шапталы түгөнгөндөн кийин октябрда пышат. Бул шапталыны Өзбекстан менен Тажикстан ташып жейт. Бизде канча миллион тонна болсо дагы алып келип кетишет. Мына ушундай базары жакшы, баасы жакшы ушул мөмөлүү дарактарга өтүңүздөр, туугандар. Мына анан бул силердин жериңерге мына Маргарита Марилла менен Вильямс ушул жерде июльдө пышат, июльдүн ал базарга бап, өтө сонун сорттор. Анан бактериальный ожогдон коркпойт. Азыр баардык жерде эле бактериальный ожог келип ооруп атат да. Мына бизге күн ысыкка ончо белинбей атат, бирок мына биздин ошол түндүк тарапта бактериальный ожог жаман чайкалып атат да. Ошол нактардын, алмуруттун айванын, ошону сээп карап турсаңар эле оорубайт да. И азыр базарда, мисалы үчүн, алманын баасы 50 сом боло турган болсо, алмуруттун баасы эмне, 100 сом болот да. Алмурут кымбатыраак кетет. Мына ушул алмурутка дагы көңүл бөлүңүздөр. Анан кийинки болсо ушул бадамдар жөнүндө айтып берейин, слива жөнүндө. Мына жерге, туугандар, күн жакшы, кургатса шарт бар, туугандар. Мына ушул Шамал Сайдын ичинде асфальт эле көп да, асфальт көп. Мына ким ушул алманы буташтан, анан дагы бир нерселерге анча, мисалы үчүн, багбанчылыкка жокмун, бир аз мындай жалкооракмын деген адамдар слива отургузуш керек да. Сливанын немеси, буташы ошол үстүндөгү эле, ошол өсүп кетип аткан эле шакты поворот берип койсоңуздар эле болду. Ошол эле бутоосу, башка бутоосу жок да. Анан жировиктер деп коет, эркек шактар, ошону эле алып коесуңар. Жировик, мисалы үчүн, бир эмеде, кайноолдо бир беш алты жировик чыгат, ошону алып койсоңуздар эле болду, под кольцо. Бутоосу ушул да. Анан мына азыркы Стенлейди көрсөттүм эле. Стенлей кайноолусу Аксынын кайноолусунан үч эсе чоң да, Куршаптыкынан беш эсе чоң, Таластыкынан бир эсе чоң экен да чоңдугу боюнча. Анан немистер былтыры келип, ушул биздин кайноолуну, биздеги, биздин жердеги Стенли кайноолуну изилдеп кетишип, эгерде силер объемго чыгара турган болсоңуздар, 1 килограммын 400 сомдон алган даярбыз дейт да. Жөн эле суусун 40 сомдон алабыз деп атат. Анан мына ушул Стенлей сливасы Кыргызстандын баардык жерлеринде өсө берет да. Мына өтө суук жерде эле өспөй калбаса, калган жерде, 90% жерде өсө берет. Анан кийин мунун эмнеси жакшы? 1 гектардан 70 тонна слива бериш мындай эле да, бунун үчүнчү мындай эле нерсе да. 1 гектардан 70 тонна слива бериш эч вопрос эмес, өтө түшүмдүү. Анан эмнеси жакшы? Бул дагы кургайт дагы. Мына баягындай эме болуп кетти, баягындай агып кетти деген маселе болбойт да бул жерде. Анан камышты оруп келип эле, камышты оруп келип, асфальттын үстүнө төшөп, анан кийин жанагынын үстүнө мынандай бөз деген материал бар. Азыр биз ошо Баткенде ушундайды алдык, полтора метровый бөзгө эле өрүктү артында бир мындай өзүнүн өрүктүн данегин чыгара турган бир приспособлениясы бар. Акырын түртсөң, өрүктү асты жагынан, үстү жагынан жарып, сөөгү чыгат. Ошо сөөгүн бир аз неме чыгарып бергенден кийин, өрүктүн өзүн бир аз басып туруп эле тизип кете бересиңер да. Жамгыр жааса дагы эч нерсе болбойт. Бөздүн үстүндө асты камыш тура берет дагы. Мына Шамалды Сайдын шартында эң узак кургаса, 10 күндө уже как курук болуп калат экен да. Анан бунун баасы 1000 сом экен, 1000 сом мунун баасы. Курутулган түрктөр өздөрү Европага 1000 сомдон жогору сатышат экен да. Тыным жок өтө берет экен да. Анан бунусу эмнеси жакшы? Бул бир аз кечирээк гүлдөйт. Анан. Кечирээк гүлдөп туруп, ошонусунан анан гүлү дагы суукка туруктуу да ошол. Мынау Анджелино сливасын дагы отургузгула. Бул жерге фура менен көп клиенттер келет, фурага жүк урганы. Бул холодильникте апрелге чейин тура берет, эч нерсе болбойт. Апрелге чейин алмадай сакталып тура берет. Анан Сальвадордон келет Анджелино. Декабрдын башында Сальвадордун сливасы Москвада түгөнөт. Түгөнгөндөн кийин, анан кийин биздин коммерсанттар ушуну жүктөп алып бара турган болсо, мына ошол Сальвадордон келгенден кийинки базар биздики болот да сливага. Анан өзүңүздөр билесиздер, азыр дүйнө жүзүндө карлар көп, карлардын баардыгынын эмне, запор деген бир оору менен оорушат. Мына сливаны жок дегенде экөөнү сатып алышат экен да. Жок дегенде экөөнү. Слива базары, мисалы үчүн, алма албаса дагы же банан албаса дагы, ошол барган киши ошол акыркы акчасына болсо дагы слива сатып алат экен да, жок дегенде экөөнү. Бул деген слабительный ушундай эффекти бар да. Мына ошон үчүн, туугандар, сливага көңүл бөлгүлө. Анан бул жерде күн аябай ысык болгонуна байланыштуу эрте пыша турган дагы эки сортубуз бар: Блэк Сплендор, Блэк Амблерде. Мынау анан чоңдугу боюнча бул эмне, Анджелинодон чоң. Бирөөсү 180 грамм чыгат, ушундай чоң болот да, алмадай чоң сливалар. Мына ушул сливаларга көңүл бөлгүлө, туугандар. Эки сорту сладкий. Компот кыла турган болсоңуздар, көп сахар требует этпейт да, компотко өтө сонун болот. Анан будан джем жасаса болот. Мындай объем көп чыккандыгы үчүн муну мына плодоовощный комбинаттар джемге, пастилага ошондой жакшы алышат да, туугандар. Анан будан сок жакшы түшөт, сливовый сок. Мына виноградный соктон полезныйраак да өзүнүн свойствосу боюнча. Так, дальше. Анан, туугандар, бадам. Саат 11де туруп, саат 7де жатып ала турган адамдардын дарагы ошо. Иштебейсиң, эч нерсе дарылабайсың, өзү менен өзү боло берет. Эгип эле кой, болду. Эки жолу дары жейт, эки жолу дарылайсың. Анан калган маалда өзү иштейт. Терип ал дегенде терип аласың. Мына ушул бадам жөнүндө айтып берейин, туугандар. Бадам, кол бадам, анан тиш менен чага турган бадам, анан кийин эмне, таш менен чага турган бадам бар. Мына азыр бадам качан гүлдөйт силерде? Азыр гүлдөйт э. Бүгүн канчасы? 7си э. Бул 10-апрелде гүлдөйт сорт. Болду, ысык, суук бар, жок, чаң, кар пар өтүп кетет, анан гүлдөйт да. Жылыга түшүм берет анан кийин. Мунун эмесине, 1 литр майына 40 евродон клиент бар. 40 евродон клиент бар бунун 1 литр майына. Өзү маңызына 1000 сомдон клиент бар маңызына. Анан тышындагы сарысы бар го, ошонун 1 килограммына 5 доллардан ого клиент бар. Анан кийин майын алгандан кийин майдын ичиндеги уну бар го, жмых, ого 15 евродон ого клиент бар да. Бул кен экен да булчу. Анан жок, биз сатпайбыз десек, майын ичип, унунан нан жасап жеп, өзүбүздү өзүбүз толук эмне, будай менен камсыз кылсак болот да. Мына Кыргызстандын азыр Баткен, Ош, Жалал Абад облусу, мына ушул жерде 1 миллион гектар жерге ушудан отургузуп алышыбыз керек да. Ошондо Кыргызстандын потребности бир жылда 800 000 тонна ун боло турган болсо, бул жерден биз эмне, 2 миллион тонна ун алып турат экенбиз да. Анан бул ундун эмнеси жакшы? Бунда глютен жок экен да. Глютен жок ун эң полезный болуп эсептелип, азыр баасы, базар баасы эмне, 15 евродон базар баасы. Биз өзүбүз жесек болот, кадимкидей эле ошол өзүбүздүн ундай эле камыр жууруп, ачытып, нан кылып жеп, мына ушуну пайдалансак болот экен да. Өтө сонун вариант. Анан кийин мисалыга, жок, мен жөн эле кол бадам кылып саткым келип атат буну десеңиздер, бунун өзүнүн аппараты бар. Аппаратка салсаңыздар, буну шлифовать этип туруп, кол менен чага турган даражага чейин жукартып коет да, сатына коюп коет. Мына шлифовать этип туруп эле баягы майда баягынын сыртын алып коет дагы, ичиндеги баягы жука кабыгы менен бизге чыгарып берет. Буну азыр өзүңүздөр көрүп атасыңар, Өзбекстандан келген мындай бадамдарды көрүп атасыңар го, баягынын шлифовать эткени көрүнүп турат да. Жөн эле мындай жука эле бадам, сырты алып койгону көрүнүп турат да. Мына ошондой эле шлифовать этип, ошону эмне. Пайдалансак боло берет экен. Мына бул бизге нан да болот экен, май да болот экен. Анан кийин, туугандар, бул хоть 2 миллион гектар жерге отургузсак дагы, бул бадамга Индия биздин клиентибиз. Индия канча болсо дагы бизден жаңгак, мисте, бадам, пекан жаңгагын, фундукту алганы даяр да. Бир эле Индияда азыр эмне, почти 2 миллиард киши жашап атат да. Ал жерде, мисалы үчүн, бизде традиция бар го, бирөө келип кала турган болсо, келип калсын, ке, нан дейт го. Ал жерде жаңгак деген традиция бар экен да. Кешью, баардык дүйнөдөгү түрлүү жаңгактардан келген конокко ооз тийгизет экен да. Анан тынбай эле жаңгак жей беришет экен да. Биз баягы тынымсыз эле барып калсак эле нанга күчүбүздү чыгара беребиз го, а булар болсо жаңгактан чыгарат экен да. Мына ошол үчүн, туугандар, мына ушул бадамга көңүл бөлүңүздөр. Бадам коркпойт сууктан дагы, ысыктан дагы, эч. Анан гүлү 4 градус немеге, суукка чыдай алат. Керек болсо кокустан 10-апрелден кийин дагы 1-2 градус заморозка боло турган болсо, коркпойт да. Бул 10-апрелден кийин гүлдөйт бул сорттор. Өткөзчү, эмне калды? Жаңгак. Жаңгак боюнда Фронер, анан Чандлер деген эки сорт бар. Бирок баягы күн ысык жерде баары маңызы кызыл болуп калат экен да. Жаңгак өскөн жерге онан көрө бир жаңгактын ордуна 10 бадам отургузган бизге выгодный да. Ошон үчүн жаңгакка эмес, биз акцентти бадамга коюшубуз керек, туугандар. Дальше мисте. Мисте дагы бар. Ахмади, Акбари деген эки сорту бар. Ким мисте отургузам десе, заказ берсеңиздер, көчөтүн алып келип беребиз. Дальше. Анан, туугандар, мына немени анжирди көрсөк болот. Мына ушундай сорттогу кара анжирлер бар да, үч түрү бар. Кургагандан кийин бул бал болуп калат экен да. Кургагандан кийин бал болуп калат экен. Эң арзан сатканда 400 сомдон сатылат экен. Эң арзан саткан. Үч жолу подряд үч жолу түшүм алат экен дагы, мына бир эле түбү 250-300 килога чейин ала берет экен да. Бул дагы 3:5 система менен отургузулат. 1 гектарына 660 көчөт батат да бул дагы. Мына алма, алмурут, анан бий алма 2:4 отургузулат. Калгандары баардыгы 3:5, бир эле жаңгак 4:8 отургузулат. Ушуну эсиңерден чыгарбаңыздар, туугандар. Мына кандай, куш келипсиздер. Менде мындай суроо бар эле. Мынага азыр жеңилдетилген кредиттер берилип атпайбы? Мал чарбачылыгы эле дыйканчылыкка берип атат. Багбанчылыкка деп жазылган эчинен окубадым, укпадым да. Бизге багбанчылыкка берилеби, берилбейби? Бул биринчи суроо. Экинчи суроо. Проект жазса болобу багбанчылыкка? Барбы ошондой? Микрофонду алып коюп эле сүйлөңүз. Угулап экен? Эми угулуп атат. Анда башынан баштайын, э? Олег. Жанагы айыл чарбасына бир кредит берилип атпайбы? Ооба. Ал дыйканчылык менен эле мал чарбасына жазылып атат да. Багбанчылык деген жери жок. Анан бул биринчи суроо. Багбанчылыкка берилеби, берилбейби? Барбы, жокпу? Экинчи суроо, проект жазса болобу багбанчылыкка? Себеби жери бар, түрдүү себептер менен биз жетише албай атабыз да. Акчаларыбыз жеткизе албай атабыз ушу эккен. Анан сиздин, мен тиги агрономуңуздан консультация алдым эле да, чалып. Мен алган жерим мындай шагал жер экен да. Эмне эксем болот десем, жаңы эле башка эч нерсе болбойт деди да. Аны дагы мындай чукутуп, 1 квадрат метрин топурак салып, чтобы баягы жаңы эккенде тамыры күйүп калбасын деп. Анан кийин өсүрүп алгандан кийин ал 1 метр жерден кийин өсүп кетет деди да. Анан ошо эми мурунда расход көбөйүп кетип атат да, чукуш керек, топурак ташыш керек болуп кетип атат. Ошого мындай проект кылсак, жазсак болобу, барбы ошондойлор? Бул экинчи суроо болчу да. Анан өрүктөрүңүз, мен өрүктү жактырдым эле да, бул жерде өрүк жакшы болот. Азыр сливаңызды айтып кеттиңиз, слива деле жакшы болот. Өпкөнү басым кылсак, өрүгүңүздүн баасын көрдүм эле мен немеден, интернеттен, 4 доллар. Анын кеми барбы же ошо 4 доллар? Анан доллар менен деп коюшсуз, сом болбойт деп. Муну бизде эми доллар каяктан, доллар? Азыр алайын десең, ал дагы кымбат. Бизге ого кымбат. Көчөттүн өзүн кечээ эсептесек, 350 сомго түшүп калат биздин көчөтүбүз. Ушул суроолор, ушуларга жооп берип койсоңуз. Каалык аке, биринчи сурооңузга, багбанчылыкка дагы кредиттер бар. Айыл банк менен байланышта болдубу? Жок, мен тиги жанагы интернеттен, телевизордон айтып атпайбы, дыйканчылык менен расчетчу менен байланышпадым. Барса бар дейби, жок дейби деп кирбейт. Дыйканчылыкка да бар. Дыйканчылыкта бар. Мал чарбага да бар. Ага, бар. Багбанчылыкка да бар. Мен бир 2 жумадай болуп калды, айыл банктын өкүлү менен сүйлөшкөнмүн, орун басары менен. Арыздарды алып атабыз деген. Ошонун негизинде сиз айыл банкка кайрылсаңыз болот, Республика банк. Анан экинчиден, багбанчылыкка да проекттер бар. Мына биз жакында, сиз жакшы билесиз, 300 гектар бакты баштаганбыз. Бирок 300 гектардан 100 гектар ашыгына суу жетип, калганына суу жетпей калган да. Быйылкы жылы өкмөттөн дагы долбоор менен иштеп атабыз. Андан сырткары экология министрлиги тарабынан 100 гектарга, Абдулла Ташевич айткандай, 100 гектарга бөлөк дагы проект жасап атабыз. Жазгы өрүк, жазгы алма, слива, ушу төрт түрү боюнча. Быйыл, кудай буюрса, 180 гектарга дагы суу чыгарып, ошол проектти баштайбыз. Кызыккан дыйкандар болсо, Достук айыл өкмөтү менен байланышып, арызыңарды жазсаңар болот. Неме, көчөттөрдүн баалары азыр, чындыгында айтканда, баягы биз Бактөөлөт деген фирманы алып келип саттык да. Болгону аларга бир арзыбаган бир 20 сом, 30 сом эле акча калат. Тиякта өзү кымбат ал көчөттөр. Себеби дегенде, баягы бир көчөттү авторский кылып коюп, бир көчөткө, мисалы үчүн, Редчифти же Голден Делишес, Гренни Смитти границадан алып өткөндө эле 1 доллар алып кеткен да. Мына ошондой болуп, төлөмдөр көбөйүп кетип, ошол көчөттүн баасы ашып кетип атат. Болгону эле балдар бир арзыбаган тыйынга иштеп атышат. Булардын негизги максаты азыр ошол элдерди, ошол көрүнүктөрү бийликти дагы көрсөтүп, мына ушундай кылса болот деп туруп, анан көчөттүн баасын, мына мен айткандай, баягы өзүбүздүн инвитро лабораториясы менен, баардык жери менен, теплицасы менен сонун кылып туруп, ушул питомник жасашты. Ошол питомник болгондо, ошондо көчөттүн баасы 80 сом, 70 сом эле болуп калат. Анан ошол эле кезде мына биздин бийлик уже түшүнүш керек да ошону. Болду эми, мына ушул мал бага турган зонаны алмаштырыш керек. Кой бага турган зонаны алып, эмне бөлүш керек. Кой, мал, жылкы бага турган зона бөлөк болуш керек. Шамалды сайда, мисалы үчүн, мал багыштын эле кереги жок да. Бак кылып эле. Анан азыр 1 гектар бакты тосом десек, эң эле аз дегенде 100 000 сом акча керек экен. Элестетип көргүлө. Мына ушул жерде отургандар баардыгыбыз 1 гектардан жер тосуп турган болсок, ушул жерде 20 миллион кетип калып атпайбы. Элестетип көргүлө, 20 миллионго өтө сонун кылып туруп, стационарный кылып туруп, мына баардык биздин малдарыбыз ошол жерге багыла турган эмне бир сарай салып койсок болот экен. Азыр биз ушул жерде мына биздин бийликке жеткире албай турган бир сөздөрүбүз бар да. Мына ушуну ушул биздин Жогорку Кеңештин депутаты мына Замир таксырдын астында айтып алайлы да. Мына бизге бийлик азыр, ушул учурда бизге бийлик эмне посадочный материал менен обеспечить этип бериш керек бизге. Биз деген вот Туркиядан же Голландиядан же Польшадан алып келбешибиз керек. Себеби дегенде, ал миң оно жакшы көчөт болгондо дагы реанирование деген бар да. Ушул жерде өзү өскөн, ушул жерден өзү эмне эмени алган көчөт бул башкача болот да. Мына ошол бийлик, биздин бийлигибиз бизди угуш керек. Азыр ар бир областка бирден ошондой инвитро лабораториясы менен көчөткана куруп бериш керек. Анан бийлик бизди угуп туруп, ар бир, мисалы үчүн, 1000 адамга. Жок дегенде бирден агроном жасап кылып бериш, окутуп бериш керек да бизге. Бизде агроном жок, вообще агроном жок болуп атат азырчы. Мына азыр ошол өзүнүн кесибин билген, ушунчалык, мисалы үчүн, жасап аткан ишинен бир мындай майнап чыгара ала турган агроном жок болуп атат бизде. Мына Руслан бар, ушул Бактөөлөктө иштеген Руслан, мисалы үчүн, баардык дарактарды түшүнөт, баардык тамырларды түшүнөт, жерди түшүнөт. Мына ушундай адистер ар бир 1000 кишиге бирден болуш керек да. Мына агрономия и анан суу чыгарып берүү боюнча чоң чоң долбоорлорду иштеп чыгып эле, ошонун аркасынан тынымсыз иштеш керек. Суу чыгарып берип эле, элге узак мөөнөткө мына бак отургузууга берип, посадочный материал менен обеспечить этип койсо эле, биздин элибиз өзүн өзү багып, өзүбүз өзүбүз менен эле болуп, эмне, өнүгүп кетебиз биз, кыргыздар. Бизде азыр толук шарт турат да. Мына элестетип көрүңүз, азыр мен жылыга кайрак жериме буудай эгип койдум, бардым, болду, болду, болбосо жок, турам, киресин аламын, 1 тонна 200 буудай чыгат, ону алып келемин, ташыганын, тигинин, мунун, ошондо барып туруп кайра банкрот болуп каласың да. Мына ошо кайрак жериме, менин кайрак жерим ончо деле мындай тик неме жерде эмес, мисалы үчүн да. Ошол менин кайрак жериме суу чыгарса болот. Бир, мисалы үчүн, инженерлерди алып келип туруп, инженерный решение болот, сону кылып туруп, бир колено, эки колено, үч колено, төрт колено кылып чыгарып туруп, мына ошол жерге геомембрана менен 6000, 7000, 10 000, 15 000 кубтук сууларды берип туруп, мына ошол менин кайрак жериме суу чыгарып берсе, мен ошол жерге слива эгип койсом же бадам эгип койсом, жылыга ошол жерде мен эң эле болбоду дегенде 1 000 000 сом киреше көрүп турам да. 1 000 000 сом. Ошол 1 000 000 сомдун 100 000 сомун мамлекетке берип турсам, эмне, жаманбы, туурабы? Мына Тажикстанга мен көп барамын. Мына согуш болгондон кийин эле барбай калдым. Ал жерде өтө күчтүү бакбандар бар да. Анан кийин алардын президентинин саясаты бар, бак отургуз деген, өзү колдойт ошону. Ар бир райондо президенттин багы бар, 40 гектардан, 50 гектардан, 100 гектардан ар бир райондо бар. Мына Ленинабадта 400 гектар президенттин багы бар да. Президенттин багы деп аталып койгон. Бакбандар полностью барып ошол жерде иштейт. Жүзүм, хурма, анжир, бар жок бар да. Ошону президент өзү келип, кандай түшүм болду, эмне болду, кандай дарыладыңар, өзү как, мисалы үчүн, багдабат кылып жүрөт да ошол киши. Мына президенттин колдоосу менен боло турган иш. Мына биздин дагы бакбанчылыгыбызды Садыр Нургожоевич кадимкидей эле мына, эй, мына айыл өкмөт, айыл башчы, баардыгыңыздар ушул саясатты жүргүзгүлө. Мына бир көчөттү отургуздуң, 500 сом акча кетти. Мына 3 жылдан кийин ол сага жыл сайын 500 сомдон берип атпайбы. Жыл сайын бир эле жолу 500 сом вложение кылып койдук. Мына үчүнчү жылы 500 сом, төртүнчү, бешинчи, 10-унчу, 20-нчы, 30-унчу, 40-жылдагы эмне, жыл сайын сага 500 сомдон эң кеми берип атпайбы. Мына бизде азыр кара жыгач деген дарак бар, билесиңер э. Бар, карасаң эле бар жогу эле кара жыгач да. Кандай немелерди эгип салган да, неме, айласы жоктон ушундай эгилген да. Бул деген ошол союздун саясаты болгон экен да. Мына ушул кара жыгачты эктирели, зараңды эктирели, булар эч качан бакты түшүнбөсүн, булар пахтадан чыкпасын деген саясаты болгон да. А мына ошол эле кезде азыр эмне, мына Молдавия, Украинанын бактарын көрсөңүздөр, оозуңар ачылат да. Аларга башкача подход кылышкан да. Бизге мындай кылып берип турсун, булар алма чыгарсын, булар пахта чыгарсын деген да. Анан ошодон кара жыгачты алып келип бизге отургуздура берген баягы ясин язди. Азыр болсо ошодон 20 миллион кара жыгач бар экен да. Элестетип көрүңүз, 20 миллион кара жыгач жыл сайын 20 эле килограммдан слива берсе бизге же шиповник берсе, кандай дараматты көрүп турат элек, туурабы? Туура. Ошон үчүн, туугандарым, мына кимдин үйүндө тереги болсо, бака тереги, мырза тереги, мажрим талы же баягындай чынары же бир нерсе болсо, арчадан бөлөгүнүн баардыгын ала турган мезгил келди. Себеби дегенде, алар эмне, өзүнө зыянкеч чакырат да. Кадимкидей өзүнө зыянкеч топтоп, ошол жерде зыянкечтин яслиси болот дагы, анан эмне, шамал болушу менен эле биздин огородко түшөт дагы, бар жокту ошо тыйп тыйп эле чыгарып жок кылып аткан ошолор да. Канча дары чачсаңар дагы, олар жок болбойт. Себеби дегенде, бул жерде вай-фай сыяктуу зыянкеч чачып турат да. Мына ушуну, аны дүмүрү менен алыш керек. Эгерде аралап койсоңуздар, дүмүрү дагы 10 жыл силерге эмне, зыян берип турат да. Мына ошону талдын, мырза теректин, бака теректин жанындагы алмаларды карасаңыздар, кадимкидей өзүнүн качкан да ошо. Бака теректен качып өсөт. Себеби дегенде, бул өзүнөн бир жыт чыгарып турат да, жагымсыз. Корул деген айылга бардым, ал айда алма болбой калыптыр да. Анан алма өтө сонун болчу эле дейт. Анан жакшы деп, анан багына чыгып, баардыгынын багын бир сыйра карап чыксам, анан кийин сурадым да: «Алмага канча жыл болду?» «А, алмага 40 жыл болуп калды», алды алмаларга. Анан жакшы, а мынаны качан отургуздуңар десем, «Буну отургузганыбызга где-то бир 10 жылдан ашып калды», — дейт да. Баягы бака терек эгип салыптыр да баардыгы. Бака терек баягы бактардын баардыгын кысып коюптур дагы, алмасы вообще түшүм бербей турган болуп калды да. Анан айттым: «Мен силердин проблемалар мына бака терекке», — деп. Ошону азыр алып атышат. Алып, кайрадан эмне, багы жандана баштады да. Ошон үчүн, туугандар, мына багбанчылык кылганда мунун илимин алыңыздар. Илимин алып алып жасай турган болсоңуздар, силерге жеңил болот. Мына Борбор Азия багбандар биримдиги азыр Туркияга, анан ошол Кубанский университетке бала прием алып атабыз да. Мына Кубанский университетте стипендия берет экен, жатаканасы арзан экен. Анан именно плодоовощной факультетке окутат экен. Ошол жерде азыр биздин үч, беш жердешибиз окуп атат экен. Ошонун үчөө бүтүрүүчү экен да. Азыр 17 бала керек экен Кыргызстандан. Эгерде кимдин баласы 11ди бүтүп аткан болсо, ошол агрономияга окутам десе, мына мага байланышкыла: 0550 20 00 07. Байланышсаңыздар, мен силердин балдарыңарды ошол жака окууга не жибергенде жардам беремин. Мына өзү ошол факультеттин ректору өзү келип, кечээ аябай сонун чогулуш болуп, Кара Суудагы ошол Короз Эрматов деген мектеп бар экен, ошол жерде бүтүрүүчүлөр менен жолугуштурдум да. Жолугуштуруп, өтө сонун условиялар бар экен. Институт где-то бир 70 гектарда жайланышыптыр. Институттун өзүнүн баардык спорт комплекстери бар экен, өзүнүн больницасы бар экен, поликлиникасы бар экен, бассейндери бар экен. Шарт аябай жакшы экен да. Только окуйм деген бала керек экен. Анан проходной балдары дагы аз экен, проходной балдары аз экен да, көп мындай жогору эмес экен. Эгерде ким баласын окутам десе же өзүм эле барып окуп келем десе, мына жаштар отурат, келиңиздер, жөнөтөлү, барып окуп келиңиздер. Бир эле өзүңүздү, аялыңы деле ээрчитип ал, ал деле окуп келсе. Плодоовощной бул азыр тармак мындан бияка эми өнүгөт. Мисалы үчүн, мени баардыгы билет, бир эле жолу бакка барып туруп, четинде туруп эле, багын карап туруп эле, тузу кам экен деп, 10 000 сомдон алып коем. Имею право. Жок, кубанский, Краснодарский крайда 4 жыл окуйсуң, 4 жыл. Ким барып окуп келем десе, келиңиздер, балдарыңарды жөнөткүлө. Барат, келет, өтө чоң адис болуп келет. Мына ушул Шамалды Сайдагы бактарды баардыгын тейлей турган болуп калат да. Барбы балдар? Давайте байланышкыла. Замир, 17 бала жөнөттүк жерден. Мына жатакана бар, платный, 1000 рубль экен, 1000 рубль экен, арзан эле да. Ошо үйүңдө деле жеген тамакты ошол жака берип бересиң, балаң ошол жакта окуй берет. Болгону тамагын карап койсоң керек экен да, болду, тамак аш. Анан ал жерде столовыйлар өтө арзан экен, столовыйда тамактаныш өтө арзан экен да. Өзүнүн студенческий столовый бар экен. Ким баламын окутам десе, анан кийин жок, мен баламы агроинженер кылып окутамын десеңиздер, Измирде менин балам окуп атат, ошол факультетте азыр именно плодоовощник болуп окуп атат. Измирде агроинженерияга келсе, көчөт жасайт да, кадимкидей эле ошол инвитро лабораторияда туруп алып туруп, ошол эмени, көчөткананы башкарат, ошону жасатат. Ошого ким баласын Измирге окутам десе, келиңиздер, аны дагы уюштуруп берели. Өтө сонун кесип бул. Барат, окуп келет, анан мына ушул жерде багбанчылыкты полностью оңдоп берет. Эме, Закиржан, бияка чыксаң экен. Мына жигиттин аты Закиржан. Мына ушул жердеги көп багбандар тааныса керек. Бул жигит мына ушул Кыргызстан боюнча эң ведущий адистердин бири. Мына 10 жылдан бери, 20 жылдан бери түшүмгө кирбеген кокон гилас бактарды барып, түндүккө барып оңдоп келип аткан бала ушул. Туугандар, ушул жигит өзү нокендик болот, Сакалдыдан. Эгерде силерге Мисалы үчүн, биз алыспыз да, Ошто же Бишкекте болуп калсам, мына ушул Закиржандын номерин жазгыла. Номерди бер. Номер 779. Жазгыла. Консультация өзү жасап, бактарды дагы өзү отургузуп, бригадасы менен келип. 779. 0779 774 775. 0779 774 775 экен. Өзү келип, жерди көрүп, жердин анализин алып, схемасын түзүп, жердин ландшафтына карап туруп, көбүрөөк көчөт бата турган кылып эсептеп чыгарып, көчөттөрдү отургузуп, полностью өзү консультация кылып, анан кийин обрезкасын да жасап берип турат да. Түшүндүңөрбү? Бул силерге ушу бак жасай турган болсоңуздар, мына алдыңардагы вождь Ленин да, четкий кылып жасап берет. Суроолор жок, а? Болду. Кара боюнча бизде, мен сиз айткандай, Өзбекстандан алып келген деген да жакшы болбойт да. Ошонун арасынан кара өрүктү эгип эле, курт түшө берет го бизде, түшкөн эч болбойт да. Кара өрүктү, туугандар, мына азыр бүжүр ойгондо бул жерде эми 1 проценттүү медный купорос чачып койгула. Медосодержащий баардык препараттар менен обработка кылсаңыздар болот да. Обработка кылып койгула, ошол дагы эмне, бир 30-40% зыянкечтен кутултурат. Анан, туугандар, мына ушул жерде бир баягындай эрмен деген чөп барбы силерде да? Эрмен, шыбак барбы? Шыбак, кекиле деген эң жаман көргөн чөптөрүбүз да. Бирок мына ошондон эле 1 килограмм эрменди же шыбакты же 1 килограмм кекилени 10 литр сууга кайнатып туруп эле, жанагыны чөбү менен калтырып коесуңар. 3-4 күндөн кийин марлиден чыгарып туруп, ошону ошол сливага, ошол өрүккө курт түшкөн баардык алмаларга чача бересиңер. Каждый 15 күндө обработка кылып турсаңыздар, бир дагы курт жолобойт да. Чередовать этиш керек. Мына эрменди баардыгыбыз жаман көрөбүз, жогото албай жүрөбүз го. А бул болсо, эмне көрсө, бунун дагы пайдасы бар экен да. Бул зыян келтирет. Помидор ооруса, капуста ооруса, болгарский перец, баардыгы чачса боло берет. Анан ачуу калемпир. Ачуу калемпирди, 1 килограмм ачуу калемпирди 10 литр сууга жимитип коесуңар. 10 күндөн кийин жанагы аралаштырып туруп, жанагыдан 1 литр алып туруп, бир коюу бир масса болуп калат да. 1 литр алып туруп, немеден өткөрүп, тетиги марлиден өткөрүп, 10 литр сууга кошуп туруп, ошону дагы баардык бак тараптарга и өсүмдүктөргө чача бересиздер. Зыянкечтердин баардыгын түрү менен күрөшө алат. Анарга да боло берет, анарга. Анарга дагы, алмага дагы, баардыгына чача бересиздер. Сурайын, транспортировка, анан баягындай каттуулугу кандай? Биз ушуну эксек. Кайсы өрүктө? Биринчи Фрицияларбы? Да, бизге эгилеп туруп бердиңиз го. 5-майда. Вкусовой кандай? Вкусовой дагы жакшы. Анан кийин өзү эрте бышкан немеде көп деле вкус болбойт, түс болот да. Оптом кетет, жашылча биринчи жаңылык деп жей элек да булчу. Анан мындай Халил оглудай баягындай бал болуп калбайт да. Вкусу бар, бирок баягындай мындай кандай өрүк же баягындай Мирзан Жалил же неме, баягындай ширин абрикоска окшош болбойт да баары бир. Баягы жаңылык болгондугу үчүн бул деген вкусуна эмес, цветине кетет да. Эзилип кетпейби? Эзилбейт, каттуу, жакшы, транспортировкага жакшы. Анан эртерээк үзүлөт, рефке эрте үзүлөт. Мисалы үчүн, кичине кызыл жүгүрдүбү, рефке үзүп бере бересиңер, рефрижератордо барынча бышып калат. Баягы аркасындагы баягы эмеси менен өзөгүндөгү сок ичине краскасын берип, бышырып коет да. Сабагы мененби? Сабагы менен бышып калат. Алейкум. Бизге жана неме, жүзүм жөнүндө консультация берсең, биздин немеге кургата турган жана кишмиш деп коет, ошо сортторунан керек, бизге да кургатып эметкен. Кийин жана слива жөнүндө айтып кеттиңиз, бизде мен да жакшы түшүнбөй калдым. Слива менен бизде кайналы бөлөк да, кайналы жана кургатылат. Сливанын да кургата турган түрү барбы? Бизде слива тоголок болот, ал кургатылбайт. Түшүндүм. Кайналы бизде курт түшүп кетип атпайбы, кайналы. Ооба. Ошо курт түшпөй турган ысык жерге кайналы. Курт баардык жерде түшөт, курт. Ассалому алейкум. Мен өзүм Юсуп Закиржан, агроном, консультант, Жети области боюнча. Мында айтып өтөйүн силерге. Сливаны, кайнабын, экөөнүн разницасы бар. Мисалы үчүн, слива кайнабын сиз как кыла албай, курт түшүп кетип атат деп атасыз. Ал боюнча мен сизге толук маалымат айтып өтөйүн. Ошол курт түшкөнүнүн себеби бул деңиз деңгээлинен климат жогору, канча деңиз деңгээли, канча градуста пишип жетилиш керек, ошонусун көзөмөлдөн биринчи. Мисалы үчүн, ушул Шамал Сай менен Кызыл Жардын климаты өзгөчө, экиге бөлүнөт. Шамал Сайдыкы 540 метр бийиктикте, деңиз деңгээлинде боло турган болсо, Кызыл Жардыкы 400 метр бийиктикте. Разница экөөнүкү 140 метр болот. Ошондо ошонусуна энди Аксыныкын ала турган болсок, Аксыда слива жакшы өтүп, жакшы болот. Эмне дегенде, ал жерде 35 градустан жогору көтөрүлбөйт температура. 35 градуска чейинки жерде слива кайнагылар өтө жакшы болот, сапаттуулугуну берет. Ошол себептен бул слива кайнагыларга курт түшөт жылуу жерде. Ошондуктан климатты көзөмөлдөш керек. Демели, слива боюнча мына Өзбекстанда деле слива бар да, бизден ысык, бизден дагы ысык жерлер бар. Сливаны жашынан эле эме, анан ошолор кургатып, ошол кайнаулу деп, орусчасы слива деп коет да. Орустар баардыгы эле ошол кайнауларды слива дейт. Кайнаулунун өзү немеси, сорттору бөлүнөт да. Сиз айткан лето кургабайт. Летону же варенье кыласың, же джем кыласың, же компот кыласың, ошентип иштетесиң да. А мына Стэнли деген бул именно кургай турган сорту да, кургай турган кайноо. Анан туугандар, мына ким бак отургузам деген адам болгондон кийин, средства защитаны үйрөнүш керек да. Азыр бир эле нерсени айтып берейин силерге. Силер баардыгыңыздар бак отургузсаңыздар, билесиздер, мына бутактын учуна катар болуп, кызыл болуп отурган, билесиңер э. Анан мынаны колуң менен сыдырсаң, эмне болот? Колуң кан болуп калат да. Ошол кровяная тля деп коет да. Жанагы кровяная тляны, бутакты кыркып туруп, баягыны Скор, Карат, Тайфуга аралаштырып туруп, үчөөнү тең, анан ошого чөктүрүп койсоң дагы өлбөйт да. Себеби дегенде, баягы оболочкасы 1 миллиграмм эч нерсе киргизбейт, а бутакка минип алат дагы, үстүнө уя жасап алып, ошонун ичинде жашай берет. Аны өлтүрүш ала албайт, эч нерсе ала албайт. Мисалы үчүн, бир бакка хоть миллион долларлык дары алып келип чачсаң дагы, ал өлбөйт. Аны эмне алат? Туура, аны илим алат да, илим менен алат. Ошол мына азыр департамент органического хозяйства деген бар, мына ошол филиалы Жалал Абадда бар да. Мына ошол жерге барсаңыздар, Жалал Абадда апелинус, амблисеус, габробракон, трихограмма, анан златоглазка деген бешта чымын бар да. Беш чымынды өзүнүн фазасында койсоңуз, силерге келген баардык зыянкечтер, бизге билинген билинбеген 800 зыянкечтин эмне личинкалары менен, өзү менен, баардыгы менен, тукумдары менен күрөшө алат да ушулар. Мына азыр ошол кровяная тляга апелинусту алып келип туруп эле болгону эмне, бир апелинустун чубугу 15 сом да. Чубугун алып келип туруп эле, ошол жерге, багыңыздын четине эле коюп койсоңуз, баягы кровяная тляны баардыгын кырып жок кылат да, 1000 жылга жоголуп кетет. Ошол жерде бир 15 сом менен чечип коесуз проблемаңызды. А бул илим да, муну илимди алыш керек. Азыр силер зыянкеч менен күрөшөм деп атасыңар, силердин күрөшкөнүңөрдү мен билемин. Же Скор себесиңер, же Тайфу себесиңер, же Каратты урасыңар алып келип, нормасынан үч эсе кылып туруп. Ал деген наркоман болуп калат, бул зыянкеч өлбөйт. А муну түбү менен жок кылыш үчүн мына именно ушул энтомофаг, энтомология илиминен бир раздел бар, энтомофаг деп. Ошону үйрөнүш керек, окуп, кадимкидей үйрөнүп, мына кайсы зыянкеч тийип атат силерге, ошол лупасын коюп, карап туруп, плодожорка тийиптир, мынанда болсо совка келиптир, мына болсо мучнистый роса келиптир, мынау мындай болуптур деп туруп, баардыгын өзүнүн определять этип, кайсы күнү бул бала той, кайсы күнү бул тойго барат дегендей да, кайсы күнү бул эрге тиет дегендей, фазасын билип туруп, анан ошол биздин чымындарды алып келип туруп, баягы мен айткан бирден коюп, өзүнүн фазасына койсоңуздар, бир дагы зыянкеч жок болот да, бир дагы зыянкеч таппайсыңар да. Керек болсо, колорадский жуктун өзүнүн фазасын таап туруп, ошо габробракон коюп койсок, чукуп кирип туруп, жердин ичинен таап туруп, ошонун тууган балдарын баардыгын жайлап чыгып кетет. Даже колорадский жукту алып коет. Ошонун илимин алышыбыз керек да. Биз үйрөнөлү, үйрөнгөнгө умтулбай эле, биз деген баягы решение, эң жеңил жолун издейбиз да. Эмне кылыш керек деди? Баардыгыңар ошол ответственностьти өзүңөрдөн ыргытканга аракет кыласыңар да, карап туруп, жоошурагына барасыңар, агроаптекага барасыңар. Мындай болуп атат десең, бул эмне? Соода кылыш керек да. Карап көрөт да, кандай эмне десе, крокодил десең, мына крокодилди мына өлтүрөт деп бирдемени берет, алып келип себесин, вроде успокаиваться этет. Кайра эле карасаң, крокодилдин тиши онан соң 2 эсе чоң болот дагы, кайра чыгып дагы жей баштайт. А башың кармайсың. А бунун решениясы жеңил. А баягы чымындардын баалары 150 сом, 65 сом. Общий ошол органика кылып туруп жерди дарылаган болгону эмне, 1000 сомго жетпеген акча кетет да. Мына ушул илимди алгыла, курттан кутуласыңар, зыянкечтен, баардыгынан кутуласыңар. Мына азыр вещевая муха деген бала бар. Жердеги черешня эккендер муну менен сөзсүз жолугушасыңар. Мына ошол вишневая муханы, мына гүл гүлдөгөндө вишневая муха гүлгө келип баласын таштайт, анан кийин кошо түйүлүк менен түйүлөт дагы, ошонун ичинде калып кетет баягы личинкасы. Анан кийин ого шире кийген маалда баягы личинка ойгонот дагы, анан кийин ичинен жеп баштайт черешняны. А ал үчүн эмне кылыш керек? Ошо гүлдөгөн маалда өзүнүн чымыны бар, алып келип коюп койсоң, гүлгө кирип кетип аткан жеринен шак кармайт дагы, жей берет. Баягы ушунчалык трагономический эме менен көбөйүп, мисалы үчүн, баягы жерде 1000 особьду алып келип кое турган болсок, 5-6 күндөн кийин баягы жерде 10 миллион болуп кетет экен да. Бар жокту каптап, 1 гектар жерге бир эле мындай конвертте керек ол же болбосо бир мындай чубук болот да. Мына ушул илимди алгыла деп атабыз да биз. Ушул илимди үйрөнсөңөр, зыянкечтен да коркпойсуңар, тетиги илдеттен да коркпойсуңар. И баягы биздин айткан илимди айтсаңыздар, сатыштан дагы башыңар оорубайт да, сатыштан дагы. Мына эми дыйкан азыр ушул маселелердин баардыгын мына бул айыл чарба жаныбар министри чечиш керек эле да. Ол эмне кылып жүрөт азыр? Арзан солярка издеп атабы же азот издеп жүрөбү, арзаныраак алып келип коммерция кылып берейин деп, же будай алып келем деп атабы? Бул киши тынымсыз келип алып, менин ордумда ушул жерде айтыш керек эле да: мынтип дарыле, мынандай кылгыла, мынаны отургузгула, мынандай. Ол агро кызмат көрсөтүш керек да. 11 000 адам үч канча миллиард сомду алат экен, бирок айыл чарбага теги эле бир пайдасы тийбеди да ошолордун. Ушунусу өкүнүчтүү болуп атат да. Мына ушунусу өкүнүчтүү. Мына айыл чарба министрлигине азыр реформа жасап туруп, бир түзүгүрөөк бир эмне жол таап туруп, ушул ачыш керек. Мына ушул айылда, мына Шамалды сайда канча миң эме бар, дыйкан бар да. Мына ушул дыйкандарга ушул жерге бир ТЭЦ ачыш керек, ТЭЦ. Акимчиликке барсаң, акимчиликте 150 кабинет бар, кимиси эмне иш кылганын түшүнбөйсүң да. Мына ошол 150 кабинетте ар биринде бирден агроном отуруш керек. Бирөөсү өрүктү билиш керек, бирөөсү алманы, бирөөсү гилести, бирөө помидорду, бирөө неме. Мына биз көп болсо бир 30 наименование эме отурсаңыздар, туруп, сабиз, пияз, картошка, болгарский, ошондой мындай бир 10та болсун. Анан кийин эмне, 10 түр дарак болсун, 20 агроном. Ошо только алма менен бирөөсү заниматься этиш керек, бирөө гилас менен, бирөө. Ошондой агрономдорду окутушубуз керек да. А бизде Скрябинада общий агрономияны окутуп коет, мал пал менен кошуп. Баягы окуп бүткөндөн кийин башы айланып, эч баланы түшүнбөйт, же картошканы билбейт, же сабизди түшүнбөйт. Канча бала келди бизге: «Кел, бир нерсени билесиңби?» Отургузуп алып туруп, бир нерсени сурасаң, эч нерсе билбейт, өзүнүн кесиби боюнча ноль да. Мына билбейм, азыр мына баягы бюджет, контрактный обученияда совсем эле ноль экен да, даже сабакка келбейт экен. Мына ушинтип окутуп аткан балдар анан кантип кадр болот? Олар келип эле эптеп бир жерден кызарган жерди чулап качып эле, ушинтип тирлик кылам деген адамдарды чыгарып атабыз да биз. А чыныгы адис жок болуп атат бизде. Вот ушунусу өкүнүчтүү болуп атат. Суроо берсек болобу? Бере. Могу бактап жакшы өткөрүп атканыңызчы, бирок ушул Оштон да силердин эмеңер, көрсөтүп аткан жериңер, ошону бизге эми барып, Ошко барып кыйын да, эми узак да, 200 километр. Эми ошону ушул Ноокен районуна, ушул жакыныраак жерге алып келиш керек да. Себеп дегенде, биз, сиз жана миң жанагы уккандан бир көргөн жакшы дейт го. Ошол жанагы көчөттү бизге окшогон кызыккандар эгиш керек. Анан сиз айткандай, 2-3 жылдан кийин жана өнөсүн көрүш керек. Анан кийин жана көз менен. Жанагы реклама жакшы да, анан биз өзүбүз, биздин климатка кандай туура келет ал көчөттөр, аны ошону анан көргөндөн кийин, анан кийин бул жерде оңой эмес жер бар. Азыр мынакей мен жаңылбасам, мына 2018де үч жыл уруксат берген, туурабы? Үч жерлер деген толтура азырчы. Азыр анан ошону көрүп, эгер сиз айткандай чындап эле бир 2 жыл, 3 жылда жакшы бир прибыль алып келсе, жакшы бир эмне алып келе турган болсо, анан биздин эмеде, бул жерде миңдеген миң гектар жерлер жанагы сиз айткан жанагы ошо полкарный көчөттөр эгилиши мүмкүн да. Бирок аны бир ушул жака жакыныраак жерге алып келиш керек көчөттөрдүн өзүнчү. Анан кийин биз мындай бир кызыгышып, ошону алып эгишибиз мүмкүн да. Ошонун үстүнө бир эме кылсак болобу, мындай жакыныраак жерге алып келсек болобу Оштон? Туура айтпасам, мына адам эки адам кучакташыш үчүн бети дагы кучакташ керек да. Мен кучактайын деп атам, сен кучакташпай атасың да. Жардам бергиле да мага. Бул жерде холодильник тапкыла. Мына мисалы үчүн, Баткенде, Үч Коргондо бакка кызыгат дагы тажик эле балдар холодильникти таап, бир КамАЗ көчөтүбүздү алып барып, өздөрү сатышып, мына биз жөн эле отурабыз. Олар тажикче сүйлөшүп эле, тажикче эле соода болуп атат. Тыным жок өтүп атат да. Мына ошолор уюштурду да. Мисалы үчүн, биз Ош менен Бишкекти эле билебиз да. Олар айтты: «Абдулла ака, бул жерде бакты аябай жакшы көрүшөт, жакшы отургузушат, неме кылат, эмнеге бизге көчөт айтып бериңиз, балдарыбызга айтып, биз холодильникти уюштуруп берели», — деди. Хорошо дедик, холодильникти уюштуруштук, биз көчөт салып бердик, азыр соода болуп атат. Кана эми ушул Шамалды сайдан бир азамат чыгып, мына жерде бир холодильник бар, келгиле, ушул жерде көчөт салгыла десе, мен азыр звонить этем балдарга: «Салгыла, мына жака 10 000 көчөт алып келип, ошо холодильникке салып койгула». Болду, эч маселе жок. Өзү силер жактан инициатива мындай биз өткөзүп атабыз, силер кармап айтасыңар да. Холодильник кылам десеңиз, менде жер бар, ачып коюңуз. Ассаламу алейкум, Абдулла ака, биздин айылыбызда биз сизди дайыма Фейсбук жүрөбүз. Мага айткан Шамалсайга келген сам болосуз. Мына көчөтүңүз дейсиз го, мен сизге 2-3 жыл мурун көчөтүңүздү алып келгем да, жанакы Ошто Элдаранын жанында холодильник бар го. Ошол жерден неме менен, шабдал менен фондилерди алып келгем. Ал маалда ошо 300 сомдон алып келгем да. 300 сомдон көчөттү алышпайт да, бул жерде 70 сом, 100 сом ушундайын алышат. Ошол көчөттү эгерде көрөм деп аткан болсо, убакыт мен аркасын эккем да, 10 көчөт шабдалдыкы, 10 көчөт кокондуясын. Ошо полкардын көчөт. Кандай результат болду? Шабдалы ушу чын айтканда 2 жылда сразу болду, экинчи жылы. Экинчи жылы пышканда эле мен аны пышканын мындай фотодон эле көрүп калдым. Ушу пышканды сразу баардыгын терип алып туруп, апам жабып таштаптыр да. Анан түшүндө эле жакшы болду. Бирок кокондуясын быйыл болот калды. Быйыл кокондуясын болот. Эмеси бирок бой полкардын деген менен бою деле өтө кыска эмес, чактары оңой, эмеси жакшы болуп атат да. 4 метр болот да. 4 метр. 4 метрден ашкандан кийин баягыны поворот кылып коюшуң керек. Учун кыркып коюп. Өтө сотоосуна иштебесин, сотоо кереги жок, сага отун кереги жок, сага мөмө керек. Ошону өстүрбөшүң керек, буруп коюшуң керек. Бирөөгө көчөт берсек, 5 жылдан бери кудай эле экен, ошону токой болот. Эми эмне мындай десе, мен сени күтүп отургам дейт. Кырктык, жестко кыркып, неме кылып, анан быйыл түшүмгө келген. Ошону. Алмасын кутап атты да, 5 жыл кутап атты. Анан кутап бергенде сразу болуп түшүм алды да. Рахмат үлкөн, мына бар экен, барып көрсөңүздөр болот. Мына гиляс менен шабдалы бар экен. Бизден алган экен. Элдер. Калат. Бериңиз. Суроону кичине пикир айтып коеюн дедим да. Мына, туугандар, мен да жаңы жакшы немеде иштегенбиз, кызматта. Кызматта иштеп, чалдар биринчи убагыбыз анда биринчи партиялар бар эле, биздин эме тартип бар эле. Анан баягы чыгып кеткен эмелер кетип калды. Анан мен ошо эмелер эмнеге 14 гектарды ээлеп алгам, ээлеп алган жерлерди кууган, бирок мыйзам бар да, эме алган. Анан мен бияка айтканда 7 жыл болду коом менен экенин, аякта эмиктик бар. Көп жатат да, мен дагы ушу Өзбекстандан алгам жактан. Анан эми мындай да, туугандар, мына дин да, эми дин да деп коем, даат деп коет, мына даат ушу динге берген, эки дини бактып алган динге койгон да. Бул мына. Хижрат деп коет да. Анан сонда Меккеден дин чыкпаганда хижрат кылып мен дагы нусрат деп коет да. Мына булар хижрат кылып келди да, эми биз нусрат кылып тосуп алыш керек туугандар. Анан бул болбойт, бул болбойт деп. Ошондо мына бизден аракет кылыш керек. Мына азыр эгер ушул жерден байлар көп неме улак чаап атат, той кылып атат, неме коет, ошону биз эмне калып кылсак, эме кылса болот да, булар алып келип берет. Анан мына кымбат деп атасыздар. Арзан түзөт тартпайт, арзан болуш үчүн өзүбүздөн чыгыш керек да. Дагы ошол жактан келгенде бияка климат көбүнчө анча убакыт өтөт да. Ошентип менин сунушум эме да. Анан мына мал жөнүндө айтып коеюн да. Мына союз убагында эме 1 кило живой веске 3 сом 65 тиын төлөшөчү. Мен зоотехник болчу, жаңы жолдо ошону көптөп эле көп билебиз, анан эт тапшырып жүргөм. 3 сом 65 тиындан төлөшөчү. 100 килограмм 41 кило эт чыгат. Ошондо 8 сом байланышчу. А мясокомбинаттын алдынан 10 сом болчу. А эмнеге ошондо 1 сом 65 тиын? Ташкентте иштегендер башырмага 1 сом 65 тиын сатчу. Еще үч катар бар, мен кичине айтып коеюн да бирөө. Ошондо 8 сомду мамлекет дотация караган, 8 сомдун ашыгын. Азыр малга эч ким дотация бербейт. Азыр мал тошчу болуп атат, туугандар. Эми ошонун көзүнөн мал болуп атат, туугандар. Менин сунушум мына депутаттар угуп атат, башка угуп атат, эми айтып айтпай билбейм. Ыйлаган көз жаман, айткан сөз жаман деп коет. Жаман көрбөгүлө. Мал эч убакта актабайт. Малдын башы өтөт, буту өтөт. Азыр мына катастрофа болуп кетип атат, кургакчылык болуп кетип атат. Мына 2 жылдан бери өтө көп ысып кетти. А мынакей канча жер чөлдөп соолуп атат, ошол жака бияка түз келип атат. Секинден эгерде бакка өтпөй турган болсок, мына кыямат болуп атканыбыз бактык деген, мал бак деген эмес, көпүрө сал деген эмес, бир нерсе кыл деген эмес. Акыркы кыямат бактык деген. Мына ушу бактын өзү жалбырак салып атат. Азыр бакта кыркып туруп атат. Мына эгер бак кыркып турган экология күчтүү болсочу, жалбыраган кычкылдеп турат. Кычкылдеп базар каерде бар сата турган? Эч ким сатпайт да. Демалбай көрчү, минтип көрчү, 10 секунд өлүп калабыз, туугандар. Ошон үчүн бак дегени, жаңы жакшы айткан болсо, мен оголок айта алат деп дабатка чыксаң айтмакмын да. Да, урматтуу жердештер, суроолор өткөн болсо, соңуна чыгып калдык. Абдулла Ташевичке чоң рахмат, анча бак боюнча. Эми мен Абдулла Ташевичке дайыма айтам да, Кыргызстанда биринчи жолу болуп Абдулла Ташевич бак даават боюнча баардык Кыргызстандын баардык областтарында мээнет кылып атат да. Үзүрүн көрөсүз, кудай кааласа. Абдулла Ташевичтин идеясы менен биз дагы бакты баштаганбыз учурда. Акырында чыгабыз, буюрса. Сандан сапатка өтүш керек. Азыр Кыял айтып кетти го. Биз жанагы мурунку көчөттөр эмес, азыркы сертификаты бар көчөттөргө өтүш керек да. Ошон үчүн Кудай буюрса, жакшы проекттерди иштеп атабыз биз дагы. Мына айыл чарба министрлиги менен дагы тыгыз ишти баштадык. Быйыл жазда Жогорку Кеңеште Абдулла Ташевич баардык өкмөт мүчөлөрүн, министрликтерди чакырып, тапшырмаларды берип, талаптарды коюп, Кудай буюрса, быйыл жакшы болот деген жакшы ниеттебиз. Жакшы долбоорлор менен иш алып барып атабыз. Силерди да чакырабыз. Мына биздин Ыймандуу фракциясынын лидери Нуржигит Кадырбекович ушул Абдулла Ташевичтин демилгеси менен «Жашыл Кыргызстан» деген долбоор менен акция жүргүзүп, Кыргызстандын баардык жерлеринде биз «Бир адамдан бир көчөт» деген акция жүргүзүп атабыз. Жылыш бар, Кудай буюрса. Абдулла Ташевичке чоң рахмат, а. Кудай ден соолук берсин. Иштериңизге ийгилик, өтө чоң мээнет кылып атасыз. Ушул мээнеттериңиз кайтат, Кудай буюрса. Жердештер, баарыңызга рахмат, а. Мына бүгүн майрамга карабастан убактыңарды бөлүп келип, эжекелер отурат. Эжекелердин баарын майрам менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ден соолук болгула, оорубагыла. Баарыңызды көрүшкөнгө рахмат. Эми мына сизге да рахмат да. Азыр көп бийликтегилер аралашпай атат. Мына депутаттарга ченем тияк отурсаң болмок, келип отурасыз да. Өкмөттүн сиз иштеген менен пикириңизге кызыгып жүрөм көрчү. Мына акциядан болот, грант бар, башка бар, асот менен кылып атат өзүчү. Мына сиз канча менен коргонуп атасыз, көрүп атам мен. Менен аксакал чынында ушул Абдулла Ташевичке кичине жардам тийип калсын, себепчи болуп калайын. Балдарды суранып чакырып, дыйкандарды чакырып, бүгүнкү иш чарага катышууга деп. Өзүм дагы жакшы гана катышайын деп келдим. Ушул жанагы жалгыз дарак бак болбойт дейт, жалгыз аттан чаң чыкпайт дейт, туурабы? Ошон үчүн баардык биргеликте, ынтымакта, биримдикте чогулуп, ушул Абдулла Ташиевке дагы жөлөк таяк болойлу баардыгыбыз. Ушул бак даабатка кичине болсо дагы салым кошойлу. Баардыгына рахмат. Туугандар, мына ушул Замир элине чоң рахмат. Мына ушул биздин демилгебизди колдоп, ушул жерге 300 гектар жерге ушул бак баштады да. Ар бир айыл өкмөт ушундай жумуш жасаса, элестетип көргүлө. Азыр бизде канча айыл бар? 2000 айыл бар. 2000 айылда 300 гектардан бак боло турган болсо, биздин валовой продуктыбыз эмне 5-6 жылда эле эмне азыркыдан бир 30-40 эсе көбөйүп кетет да. Валовой продукт бул элдин саламаттыгы, элдин байлыгы, бул валовой продукт. Мына ар бирибиз өзүбүздүн участокто мыкты болойлу. Мына Замирге чоң рахмат. Өзүнүн айыл өкмөт болуп турган жерде результат жасап турду да. Мына баардык айыл өкмөттөр ушундан өрнөк алып, ушундай бак жасаш керек. Туурабы? Сизге чоң рахмат. Кудай ыраазы болсун. Жок, мен кичине айтып коеюн дедим эле. Ассалому алейкум, Абдулла Ташиевич. Мобу биз 5-6 жыл болду да биздин өлүп кеткенибизгечи. Анан былтыр Руслан менен сүйлөшүп, барып жана 30 деген өлүктөн алдык. 390 көчөт. Ал кызыл эктик. Экинчи жылы мөмө кирет дедилер. Бирок быйыл эле мөмөгө кирем деп гүлдөйм деп атат да. Мунун айткан себеби эмне? Ушу пол кандик ушу сандан сапатты өтүш керек экен да. Ошого быйыл эле уже азыр жарым кило, 1 килодон ашык бере турган мөмөлөр бар. Бирок Руслан 40 деди да, киндиктен кылыпчы. Ошондой эле быйыл бир жарым килодон берет да, жарым килодон арасы берет. Фриция өлүгү эң эле аз бергени 30 килограмм берет. 1 гектардан 660-ты 30га көбөйтүп койгула, и 4 долларга көбөйтүп. Онда сен аны арпа менен 30 жылда ала албай турган түшүм аласыңар да. Түшүнүп бул бир вложение азыр бир кичинекей контейнер ачыш үчүн эле, туурабы? Магазин иштетиш үчүн 1 миллион сом каражат кетирип атасыз. Бак жасап койсоңуздар, эч кандай эмне машакаты жок эле, жакшы оокат кылсаңыздар болот да. Баардыгыңыздарды бак отургузга чакырабыз. Былтыр Мамайжанга бардык эле, алыс болуп атат да. Замир, ушул нерсени бир колдоп, шамачай шарчасында бир холодильник бир ачтырып берсең жакшы болот да. Канча элдер алабыз деп атат, бирок жол алыс болуп ала албай жатат ошол жактанчы. Эми мындай жакшы сунуш берди да. Эми мактанбайлы, бул боюнча иш алып барып атабыз. Ушу келеги жылга, 24-жылга ушу холодильник курайын деген жакшы оюбуз бар. Айыл чарба министрлиги менен, экология министрлиги менен чогуу иш алып барып, чоң долбоорлор менен иштеп атабыз. Келеги жылга ылайык атабыз. Ассаламу алейкум, урматтуу Абдулла Ташиевич, Замир Ушалиевич. Мен просто ыраазычылык билдирип коеюн дедим. Таш-Көмүр шаарынын кеңешинин депутатымын, Отунчиев Талайнур ыраазычылык билдирип коеюн дедим сизге. Сандан сапатка өтүп, мына бакты баягы өөрчүтүп, сизди мен Фейсбуктан көрөм да. Фейсбуктан сизге катталганмын. Ошол жерде сиздин баягы сунуштарыңызды эменен Замирбек Дүйшалиевич айтып кетти, Жогорку Кеңеште да мен сиздин баягы барып катышканыңызды көрдүм. Абай ыраазы болдум да. Ошо мындай сизге ыраазычылык айтып кетейин дедим. Анан жанагы холодильник тапкыла дедиңиз. Биз эми как депутат катары шаардын башчысы менен сүйлөшүп, мына жерге бир аракет кылайлы. Холодильник тапканы мына аябай бизге бир туура келди да, ошол нерсе жакшы. Ошону аракет кылалы. Рахмат сизге, ыраазычылык. Саламатсыздар, урматтуу коноктор. Жакшы демилгени көрбөтүңөр. Президентибиз да колдоп атат. Быйылкы жыл жашыл мурас жылы жарыяланды. Бирок мен ойлойм, бир эле быйылкы жыл менен чектелбей, мына айтканда для отчетности, для статистики дегенде негизинен ар бир жылы экологияга, жашылдандырууга, мөмө жемишке көбүрөөк көңүл бурушубуз керек да. Мындан ары демилге токтобош керек. Ушул дагы бир жолу рахматымды айткым келет. Ишиңер ийгиликтер болсун, аракетиңер жемиштүү болсун. Анан ошо бүгүнкү күндөн пайдаланып, ушул жерде мына өкмөттүн өкүлдөрү турат, Жашоочулар турат, ынтымак Шамал-Сай 20 жыл Кызыл Жартыда болушу мүмкүн. Мындай болуп атат да, жылы эле эрте жазда биз демилгени көтөрүп коюп, мобу жаш көчөттөрдү отургузушубуз керек деп демилгени көтөрөбүз дагы, дайра жанагындай бир статистика катары эле отургузулат дагы, ага эч ким көңүл бурбайт же болбосо жанагы отургузулган көчөткө башка бирөөлөр мындай күйбөй, кайдыгерлик мамиле менен вроде бы отургузулат дагы, бирок жылдын жыйынтыгы боюнча почти эчкиси жок да, же куурап кетет, же болбосо бирөөлөрдүн колунан жулуп, сындырып кетет да. Ушу кайрылып атканым баарыңарга: кайдыгерлик мамиле кылбай, кайсы бир көчөдө, кайсы бир айылда отургузулган көчөттөр болсо, бул мен өз колум менен отургуздум дегендей мамиле кылып туруп, башка бирөөлөр иштеп шок кылып атса, башка бирөөлөрдө бир кичине бир кемчиликтер болуп атса, тартынбай эле каторго айтыш керек дейт. Мындай кылгыла, тигиндей кылгыла. Күндөн жылдан жылга жаш көчөттөрдү көбөйтсөк, мына бул жерде бир эле материалдык пайда эмес, биякта экологиялык да пайдасы дагы бар да. Чындап эле, мисалы, Шамал-Сайдын өзүндө эле мына бак дарактарга бир 50 жыл, 60 жыл болуп кетти, уже кээ бирлери түп тамыры менен уже чирий баштады, карылыкка жетти. Ушунун баардыгын айткандай жаңылатыш керек. Жакшынакай демилгелердин негизинен бул жерде сөз менен калып кетпей, баарыңардан суранып кетет элем, ушу демилгени жакшынакай кылып туруп, колго алып туруп, мындан ары улантып кетели. Анан сиздерге рахмат, Замир Дүйшалиевич, Адыл Ташиевич, жакшы демилгеңерге келип, жакшынакай бир өзүңердин жолуңарды көрсөтүп кеттиңер. Кичине жумуштарга байланыштуу сал кечирээк келип калдым, бирок эми мен ойлойм, өзү негизи жакшы демилге да, муну колдоп кетиш керек. Рахмат сиздерге. Рахмат, Анар Алтыралиевич, жакшы калып кептерди айттыңыз. Бак отургузган жакшы. Мен баардык жерде айтып атам да, айыл өкмөттөргө деле айтып атам, бак отургузайлы, арча отургузайлы деп турам. Мен дагы өзүм салым алып келейин, ошентип эгиш керек. Коомчулук дагы кириш керек да буга. Бир эле айыл өкмөттү же болбосо жетекчини карап отурбастан, баардык жапа тырмак кириш керек да, баардыгыбызчы. Ар бир инсан өзүнөн башташ керек да. Өкмөт эмне кылды дебестен, мен эмне кылдым, мен өкмөткө кандай жардам берип атам, көчөлөрдү. Чоң рахмат.